ушуларды уккан мугалим менен врач абдан кыжыры келет да, мисалычы. Мендеги маалыматтар боюнча булар өздөрү 157 000 сом айлык алып жатат, бирок 350 000 сомго чейин айлык алган учурлары бар. Мына орун басары 300 000, техникалык директор 290 000 сом. Мына иштебеген ишкана болсо, ишке кирип жатып ушунча айлыктарды алып атса, бул бүт бюджеттин, элдин салыгынын акчасы. Ушуларды уккан мугалим менен врач абдан кыжыры келет да, мисалычы. Саламатсыздарбы, эфирде Жогорку кеңештин басма сөз кызматы тарабынан даярдалган күн тартиби программасы. Бүгүн Шаршембидеги Жогорку кеңештин пленардык жыйыны кызуу башталды. Депутаттар Рыскелди Момбеков жана Жанар Акаев Кыргыз Телеком Мобайл компаниясы боюнча парламенттик комиссия түзүүнү сунуштап, ар бир маселе кылдат текшерилип чыгышын талап кылды. Ушул маселе боюнча алдыдагы 10 мүнөттө сөз кылабыз. Биз менен болуңуздар. Эми азыр депутаттар маселе көтөрбөдү. Мен негизи өзү бизде мамлекеттик ишканалар абдан көп да. Мисалы мына Энерго холдинг, Темир жолу, Манас аэропорт компаниясы жана башка. Ошол жердеги айлык алып аткан мындай мамлекет өкмөт тарабынан көзөмөл жок болуп атат деген мен баа берип атам да. Анткени бүгүнкү күндө мисалында Баткен областында ар бир экинчи адам, анын кирешеси 5000 сомго жетпейт. А бул жерде мамлекеттик мекемелердин айлыктары 100 000 сомдон ашык. Бизден да депутаттардан дагы айлыктары көп да, премьер-министрден дагы айлыктары көп да. Ошондуктан бул жерде бүтүндөй эгерде бул мамлекеттик мекеме болгондон кийин бул элдин акчасы, бул мамлекеттин акчасы. Ошонун айлыктарын бардыгын биз текшерип чыгыш керекпиз. Ким Мобайл өзүнүн ишин жүргүзбөй туруп айлыктар алып атканын мага түшүнүксүз. Бирок мен мындай интернет аркылуу эле окуп чыктым. Бирок анын негизи эмне болуп аткан, кандай болуп атканын мен билбейм. Аны эми ушул комиссияны эртең биз сунуш киргизебиз, комиссия түзүү боюнча. Ошол негизинде анан биз депутаттар карап чыгып так айтып берет бизге. Şimdi Kırgız Telekom'un астындагы компания жетекчилери $5000 айлык алат деп сөз чыгып кетти да. Бирок кече өздөрү 150 000 эле сом алабыз деп бактанып атат. Бул коррупциянын бир түрү эмеспи? Бул өзүнчө чоң схема деп ойлоп атабыз. Анткени ал эч кандай иш кылбайт, бир канча адам иштейт, бирок олчогон суммадагы айлыктарды алышат. Андан сырткары жакында ушу өздөрүнүн жыштыгын сатуу аркылуу Мегакомдон 345 миллион сом алуу аракетин көрүп атышат. Бизде мамлекетте Мегаком бул мамлекеттик ишкана. КТ Мобайл дагы ошо телекомдун ишкана. Өкмөттүн жыштыгын кайра эле өкмөттүн башка органына 350 миллионго сатып атканы бул абдан туура эмес. Эмне үчүн акысыз эле бербейт мисалы. Анан Мегакомду дүркүрөтүп өнүктүрө албагандан кийин эми мына кирешеси көбөйүп, жаңы жетекчи барып, Мегаком эми өзүнүн жолун таап, кирешесин көбөйтүп, мындай бир жакшыра баштаганда, эми бул КТ Мобайл ишканасы чыгып, мындай ортодо аябай түшүнмөстүктөр болуп атат да. Мендеги маалыматтар боюнча булар өздөрү 157 000 сом айлык алып жатат, бирок 350 000 сомго чейин айлык алган учурлары бар. Мына орун басары 300 000, техникалык директор 290 000 сом. Мына иштебеген ишкана болсо, ишке кирип жатып ушунча айлыктарды алып атса, бул бүт бюджеттин, элдин салыгынын акчасы. Ушуларды уккан мугалим менен врач абдан кыжыры келет да, мисалычы. Эч кандай иш кылбаса, ушунча акчаны албаса. Ошон үчүн мен азыр сунуштадым. Депутаттык комиссия түзөлү. Азыр Өнүгүү Прогресс же СДБК башка фракциялар чечимин чыгарып берсе комитеттин. Биз бул мына айлыктарды эмне үчүн өздөрүнүн ушул жанагы жыштыктарын кайра эле өкмөттүк ишканага ушундай кымбат баада сатып атат. 345 миллионду эмне үчүн алыш керек алар? Эмне үчүн жаңы бир коррупциялык схема түзөбүз деп атышат. Ошону биз иликтеп туруп, коомчулукка ачыктап, бюджеттин бир сомдун чып-чыргасын коротпой өзүнүн өлкөнүн бюджетине төктүрүшүбүз керек кайра. Деги эле бул компания каяктан пайда болду? Анын түзүштүн канчалык кажети бар эле? Эми мен толук маалыматым болбосо, мен массалык маалымат каражаттардан алган маалыматка таянсам, бул мамлекет өкмөт тарабынан
Биз келечекте өкмөткө тийиштүү мамлекеттик мобилдик уюлдук байланыш боюнча компания түзөбүз деп атат. Эми түшүнсө болот, бул жанагы Мегакомдун карыздардан сот болочок соттордон качып активтерди чыгарабыз деген максат болуп атат да. Негизи эгер ушундай максат болсо мен каршы эмесмин, бирок мындай нерсени ачык, айкын уставына максатына жарыкка чыгарып туруп, анан элдин мындай жигиттерибиз, кыздарыбыздын арасында конкурс жарыялап, уткан киши жетектесе жакшы болот. Экинчиден, айлык майнасы боюнча көп наразычылык болуп атат. Кээ бир жерде $5000 алат экен ал жаш жигит деп атат. Ал болсо жок, андай эмес, мен болгону 157 миң алам деп айтып атат. Бул эми ойлоп көрсөңүз, менин эжем 40 жылга жакын врач болуп иштейт, айлыгы 8 миңге жеткен айлыгы бар да, анан пенсиясы 3,5 миң болчу эле, азыр 4 миң болуп калды. Эми ошол кишилерге же айылдагы 30-40 жыл иштеген мугалимге айтып көргүлөчү, айлыгы болгону 157 миң сом бир айда десе, алар чалкасынан кетип бийликке эч кандай ишенич болбой калат. Ошондуктан мен ойлоп атам, бул жерде айлык болсун бийик, бирок ишти баштап туруп, ийгиликтерге жетип, баарыбыз ушул уюлдук системага өткөндөн кийин күн сайын биз тыйындап, сомдоп төлөгөн акчабыздан пайда көрсө, айлыгын окуйт, миллион сом боло берсин. Ага чейин эч кандай мындай айлык болбош керек. Бизде Кыргызстанда президенттин айлыгы 80 миң болсо, анан кичинекей бир ишкананын башчысы 157 миң баштай элек компания карызга батып кетип, мурда карыздары бар бул компанияга, анан ушундай айлык койгону бул таптакыр эч кандай ойго келбейт. Ошол эле учурда мына бүгүн май айында мамлекетибиз, өкмөт курулуштарга акча бөлүндү деп айтат, бирок акча жетпей атат да. Бул абдан уяттуу нерсе. Мен ойлоп атам, комиссия түзүшсүн депутаттар, мен каршы эмесмин. Бирок жыйынтыкка чыгыш керек да. Жыйынтыкка тез арада, мисалы үчүн 2 жумада, бир айдын ичинде каникулга чейин чыгарып, бир чечкиндүү кадам жасашыбыз керек. Керек болсо өкмөттү отставкага кетириш керек да. Мамлекеттик каттоо кызматында тендер чыры чыгып, бул ишти азыр улуттук мамлекеттик коопсуздук комитети карап атпайбы? Анан сиз айтып атасыз, бул маселе боюнча парламенттик комиссия түзүүнү сунуштап чыктыңыз да. Анан айтып атасыз, көп маалыматтар бар деп атасыз. Кандай маалыматтар, ошону ачыктап кетсеңиз? Ачык эле айтсам, азыр көбүнчө тендерде катышкан кишилер алар айта албай жатат да. Себеби алар УКМКга атайын подписти берип, биз маалыматты бере албайбыз деп, коомчулукка тарата албайбыз деп ушундай берген да. Бирок комиссия биз беребиз деп атышат. Мен дагы азыр алардын сөздөрдү бул жерде айтсам, бул туура эмес болот да. Так мен ойлойм, депутаттык комиссия болсо, депутаттык комиссия бүт баарын ачыкка чыгарса, бул өтө жакшы болот эле да. Себеби бул жерде УКМКнын уже мурунку экс төраган дагы мындай эмеси бар да. Тендер боюнча ал дагы сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн турбайбы, ошол формалдуу эмес мындай ужинге чакырып, Алина Шайкованы, Дастан Догоевду, Идрис Кадыркулов. Ал бүгүн уже жумуштан кетти. Азыр коомчулукта нааразылык пикирди жаратып аткан Кыргыз Телеком Мобайл компаниясы боюнча сиз айттыңыз, буга чейин 8 кылмыш иши ачылган болчу депчи. Ал кандай кылмыш иштер болчу, ошону ачыктап кетсеңиз? Маселени башы мындай да, Кыргыз Телекомдун жетекчилерине болгон 8 кылмыш иши жөнүндө маалыматты мага Коопсуздук кеңешинин башчысы, катчысы Дамир Сагынбаевден алгам. Мен былтыр Жогорку кеңештин пленардык жыйынында ушул маселени көтөрүп, андан кийин тармактык комитетке түшүрүп, тармактык комитетте жумуш топ түзүлүп, анын төрагасы болуп мен дайындалгам. Биз 2 айлык мөөнөттүн ичинде ошо Кыргыз Телекомдо козголгон кылмыш иштери жөнүндө баардык маалыматтарды алып, андан кийин аныктама жазып алып чыкканда менин кесиптештерим же болбосо ошол жумуштап көргөн мүчөлөр кол койбой койгон, менин аныктамамды колдобой койгон болчу. Мына ошол аныктаманын ичинде мынагы Кыргыз Телекомдогу болгон кылмыштердин баардыгы бар болчу, бирок эмне үчүн бул ачыкка чыкпай турат? Анткени ал жерде гриф секретно деген бар. Жашыруун, анткени 8 кылмышты бүгүнкү күндө токтоп турат ар кандай себептер менен. Мына ошолордун арасында КТ Мобайл жөнүндө дагы маалыматтар бар болчу. Бул КТ Мобайл компаниясы бул 2003 жылы пайда болгон. Бунун болгону колунда жыштыгы бар, акчасы жок, оборудованиясы жок. Карызы 170 миллион. Анан ушул былтыркы жылы Альфа Телеком менен Кыргыз Телекомдун ортосунда алака болуп, конкурс болуп, Кыргыз Телекомдун уюштурган аукциондо Альфа Телеком утуп алган. Конкурста 345 миллион сом менен 345 миллион сом Альфа Телеком которуп берет.
КТ Мобайлга. КТ Мобайл 6 айлык мөөнөттүн ичинде булар киргизиш керек болчу. 4-нчи Кыргызстандагы уюлдук операторду бирок киргизген жок. Парламенттик комиссия түзүү боюнча сунуш киргиздим. Анткени комитеттик комиссия бул иштин этегине чыга албай койду. Мен ошонун жабырлануучусу болдум. Мен ошо 8 кылмыш иши бар деп айтып койгонум үчүн ал маалыматты мен Дамир Сагымбаевдин маалыматына таянып айтсам, жазган киши жалганчы эмес, айткан киши алдамчы болуп, бүгүн мен алдамчы болуп соттордо сандалып суралып жүрөм. Акыйкатты таппай жүрөм. Ал эми 8 кылмыш иши бүгүнкү күнгө чейин сотко өтпөй турат. Мен ошону айткым келди. Мына сиздин сунушуңуз менен парламенттик комиссия түзүлдү дейли, анын жыйынтыгы кандай болот? Анын жыйынтыгы эгер комиссия түзүлсө, комиссия ушул нерселердин баарын аныктай турган болсо, абдан оор болот, Буну ушундай нерсеге алып келген адамдардын жоопкерчилиги каралат. Айрым адамдарга кылмыш иши козголуш керек, көп кишилерди кызматтан кетиш керек болот. Мындайча айтканда, бир Кыргызстандагы жүрүп жаткан коррупцияга каршы күрөштүн эң орчундусу болот. Урматтуу телегөрүүчүлөр, сиздердин эсиңиздерге сала кетсек, бүгүн пленардык жыйында бир нече мыйзам долбоорлору каралууда. Алардын арасында жарнак жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору. Мында жарнак деген сөздү жарнама деген сөзгө алмаштыруу каралууда. Эмне үчүн мындай өзгөртүүлөр кийрилип жатат? Профессор Сыртбай Мусаевден сурап көрдүк. Мындайда ар бир сөздүн өзүнүн мындай алкагында мааниси бар. Анан ал маани алкак кеңейип, чоңоюп кетиши да толук ыктымал. Бирок закондун тили так болуш керек. Поэзияда, көркөм чыгармада ар бир сөздү ар кандай өңүттө, ар кандай мааниде, ар кандай алкакта колдоно берсек болот. Анан закондун тили так, өзгөчө терминологиясы так болуш керек, супсак болуш керек, эмоциясыз болуш керек. Анан ушул өңүттөн алганда мен мындай жарнак деген сөздү өзү көп кабыл ала албайм. Адис катары, анткени мунун өзүнүн нукра мааниси, так мааниси, жана уурлардын, топтошкон уурлар бар да. Мына бүгүн ошол уурлар чогулуп алып жеп, анан бөлүшүп атпайбы? Ошол бөлүшкөн нерсени үлүштү жарнак деп айтат. Бул бир уурлардыкы. Экинчиси, мына биздин ата бабабыз өмүр бою согушуп келген эл, согуштун максаты эмне? Жерин тартып алуу, байлыгын тартып алуу, малын тартып алуу. Ошо согуштагы жеңген эл, жеңилген элдин байлыгын үлүш кылып бөлүштүргөн. Мына ушуну жарнак дейт. Мен ушул мындай терс мааниси мага ушу рекламаны жарнак деп атаганга такыр мындай ишендире албай койду да. Ал эми жарнама деген сөздү, жар деген сөзү жарыя деген да сөз кыргыздын. А жарнаманын милдети жарыяда. Жарыя кылып атат. Ал кандай формада, кандай материалдык негизде ал бөлөк маселе. Сиздер күн тартибинде программасын көрдүңүздөр. Эсиңиздерге сала кетсек, Жогорку Кеңештин пленардык жыйыны Кеңеш KG сайты аркылуу онлайн режиминде түз чагылдырылууда. Саламатта калыңыздар.